Салам, достор! Жаңы проект старт алды. Регистрация болуп, ичине кирип алабыз. Бул жерден регистрация болуп киргенден кийин бул жерде криптовалютный биржаларды жазып коюптур, маалыматтарды жазып коюптур. Маалыматтарды кенен толук окусаңыздар болот. Бул жерден aerobotinvestment.net деген проект хайповый, одноразовый сайттарга окшош экен чындыгында ички түзүлүшү. Бул жерде дагы VIP деп жазылып турат, көргөнүңүздөрдөй. VIP депозит менен иштешебиз. Мисалы, 13 доллар депозит жасай турган болсок, бул перезарядка деген жерден VIP 1 тарифи бизге берилет. Ошол VIP 1дин үстүнөн кликать этип, басып, активдештирип алабыз. VIP тарифтердин башка дагы роботтор бар экен, бул жакта көрсөңүздөр болот. Алардын бааларын, канча процент прибыль берет, баардыгы көрсөтүлүптүр. Андан сырткары реферальный программасы боюнча дагы команда үчүн дагы компания төлөп берет сыяктуу. Закрывать кылып коебуз. Бул жерден кошелек деген жер турат. Ушул кошелекке кирип, биз азыр перезарядка деген жерди басып, USDT TRC20 сетти бассак, адресибиз копияланат. Ушул копияланып, адрести алгандан кийин депозит жасайбыз. 13 доллар депозит жасап алдык. Азыр бул жерден эми количественная оценка деген турат, ошонун үстүнөн басабыз. Бул жерде баскандан кийин бир аз күтө турабыз. Коэффициент 20,8% бизге депозиттен берет экен. Мынакей, биздин балансыбызда бар эле. Азыр болсо баланстын үстүнө 2,5 доллар прибыль кошулду. Аны бул кошелек деген жерге киребиз дагы, бул жерден акчабызды вывод кылабыз. Акча чыгарыш үчүн USDT TRC20 адреске чыгарсак болот. Кайра эле бул жерге балансты полный чыгарыш үчүн баардык балансты жазабыз, 6557 деп. Андан кийин регистрация учурунда пароль түзгөнбүз, паролду коебуз. Андан кийин бул почтаны өчүрөбүз дагы, биз азыр Binance биржасынан USDT TRC20 адресибизди алып келебиз. Трон адрести же болбосо USDT TRC20 Трон сетиндеги адрести алып келебиз да. Андан кийин адрести скопировать этип алабыз дагы, бул сайтка алып барып, бул жерге коебуз. Бул жерге койгондон кийин подтверждать деген баскычты бассак, биздин баланс ноль болуп калат. Демек, биз койгон адресибизге акчаны чыгардык. Азыр келип түшөт, бир аз күтө турабыз. Ал эми главный экранга чыга турган болсок, бул жерде так, главный экранда бул жерде закрывать этип коелу. Команда деген бар. Команданын ичинде, мисалы, биз командабызга кошулган адамдарды көрө алабыз. Ал эми бул жерден пригласить друзей деген жерден реферальный ссылкабызды алсак болот. Реферальный программа боюнча да компания бизге төлөп берет. Андан соң бул жерден бул кыздын үстүнөн кликать этип, служба поддержкага кайрылсаңыздар болот. Азыр акчабыз түшкөн түшпөгөнүн текшерели. Кайрадан Binanceга киребиз. Мынакей, уже түштү, бат эле, бир минутта жетпей эле түштү. Гарантия жок.